Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мына буюрса, сатууга, акчасы жөндүүрөөк, мына ушул тору кашка тай чыгат. 1 жаш кара байыр, 1 жаш кара байыр, достор. 1 жаш дегенде 1 жаштан эми өтүп атыр. Эми жылкылар негизи жашка кунан чыкмалар да, кара байыр жылкы, достор. Акчасы да жөндүү болот. Жылкынын өзүнө ылайыктуу кылып, кымбат тайлар көп чыкканга байланыштуу арзанында сурагандарга көбөйүп кетти, достор. Кара байыр жылкы, тайдын узундугу өтө сонун, достор. Мына белинин узундуктары, моюнун узундуктары толук көрүшчү. Ой, узун, достор, узундугу сонун, бою орто бойлуу, достор. Тайдын боюн өлчөшпөптүр, өлчөдүңөрбү деп сурасам, өлчөбөдүк дейт. Эми аны, достор, метр таап, метр менен примерно эсептеп берип коет буюрса. Толук көрүш. Тайдын, достор, баштын формалары дагы өтө сонун, кабактары келишкен, кулактары дагы жакшы. Алды жактарынан да көргүлө, көкүрөктөрү, буттары таза, достор. Арканкы эки буттардын эч кандай шишиктери жок экен, айып жок экен, сонун. Баштын формаларын да жакшылап көрүп койсоңор, достор, башы өтө сонун. Ой, жанар чымындап, чымын жөн тургузбай атат, достор. Мына ушул тай болду. Адрес Аксыда. Соорунун узундуктары, формалары дагы жакшы, достор. Баазы, достор, 85 000 сом, кеми болот экен. Кеми буюрса сурайт. Тайдын болушу мына ушул экен, 85 000 кеми бар экен. Ушундай баа коюлду, достор. Кеми сурайсыңар. Сооруларын, тайдын толук көрүнүшүн жакшылап көрүп алгыла. Адрес Аксы. Жеткизүү кызматтар болот буюрса, достор. Ушу тай кимге жаккан болсо, сурай бересиңер. Номерлерин астына жазып калтырабыз. Баалар айтылды, адрестер айтылды. Тору кашка тай сатууда.